Жалал Абад шаарынын тарыхында алгачкы жолу муниципалдык унаа базары ишке берилди. Кала башчысынын демилгеси менен жеке ишкер Тумановдордун мурунку менчик базары жабылып, мэриянын карамагындагы жер базарга айланды. Алгачкы күнү эле базарга унаалар толуп төлөм акысыз болду. Муниципалдык базар 3,5 гектардан ашык аянтты ээлейт. Азырынча толук шарт түзүлүп бүтө элек. Келечекте электрондук система менен төлөм жүргүзүүгө ыңгайлаштыруу пландалууда. Асфальт төшөө өңдүү иштерди алдыңкы убактарда аткарылат. Шаар бийлиги керектүү шарттарды түзүүнү улантат. Бул жерде навестер курулат, жана ошондой эле асфальт төшөлө турган жерлерибиз бар. Толук кандуу 2 айдын ичинде ошол жумуштар бүтөт. Бүгүнкү күндө элибизге машина сатуучуларга 1 айга бекер кылдык унаа базарды. 1 ай келип ошол эле тамак аш саткандарга, суусундуктарды саткандарга алардын баарына дагы бекер, 1 тыйын алынбайт. Ушул 1 айга мэрибиз Элисбек Абжалиевичтин тапшырмасы менен ошондой чечимге келдик. Спутник кичи шаарчасынын Манас көчөсүнөн орун алган базар шаардын негизги көчөлөрүнөн алыс. Мурункудай ири көчөлөрдө жол тыгынын жараткан көйгөйлөр орун албайт. Бул унаа алып же сатууга келгендерге да ыңгайлуу дешет. Жаңы ачылган машина базары бул аянт боюнча аябай чоң экен. Машина тыгын да жок. Мурунку машина базарда эми тыгындар болчу эле да. Азыр кеңири, Кудайга шүгүр, жакшы экен. Бул жерге биринчи жолу келдик эми. Калганда көрө жатарбыз. Нар жактар бул бирок тыгын болчу. Бул жерде движение аз экен, жакшы экен. Жол тыгындары жок. Эң негизгиси базардан түшкөн каражат жеке адамдын капчыгын толтурбастан шаардык бюджетке түшөт. Базарга болжол менен 2200 тегерегинде унаа батат. Шаар бийлиги айына 1 миллион сомдон ашык киреше күтүүдө. Мындан сырткары бир топ жумушчу орундар түзүлөт. Бул жерге ошо электрондук дарбазалар коюлат. Эч кандай коррупция болбойт. Ар бир ошол электронный дарбазалар коюлгандан кийин ал жерде акчаны эч кандай ошол жерде контролерлор кармай албайт. Билесиздер, Бишкекте унаа базары бар. Ошондой тартипте иштейбиз. Жакшы бул жерге столовыйларды салып берсе, эми бул жерге ошол кемчиликтери ушулар бар. Мурдагы базарга караганда бирок жакшы. Мурдагы базарга караганда действительно бир эмес көп эсе жакшы. Ош шаарынан келип отурабыз. Жалал Абад шаарында биринчи жолу муниципалдык базар ачылып атыптыр бу жерде. Биз бүгүн келдик. Мурункуга караганда жакшы. Шарттары жакшы экен азыр эми. Биз ойлойбуз, аркы базарга барчу элек аерде пробка болчу эле да. Азыр эми жолдор жакшы. Шарттары кыйла жакшы экен, эми дагы навестерди кылса будан да жакшы болмок. Базарга 4 тарабынан кирип чыгууга болот. Азырынча буга чейинкидей тартип менен бейшемби күнү унаа базары деп бекитилди. Алдыда жумасына 2 рет базар уюштуруу пландары бар. Белгилей кетсек, муниципалдык унаа базарын ачуу үчүн жергиликтүү бюджеттен 10 миллион сом каралган. Бибисара Оразалиева, Шерзат Агамбердиев, 7 канал, Жалал Абад.